Саламатсыздарбы! Менин атым Дийдегүл. Мен бул психологияга муну Назгүл досум, көрдүңүздөрбү, ушул Назгүл досум аркылуу келдим. Бул көп түшүнүктөрдү айтып, түшүндүрүп, өтө бат мындай кабыл алып, түшүнүп кетпейсиздер. Бул психологияны терең түшүнүп, түшүнбөй эле тупо жасай бериңиздер. Мен Назгүлдү кээде эмне болуп атат деп коюп, эметип коюп аттым. Кээ бирки сөздөр жагып, жакпай, анан кийин түшүнүп жеткенден кийин «А» деп эме кылдым. Мен издеп аткан квантовый психология ушул окшойт. Күйөөм «Квантовый психология жакшы, бул нейрондук эмелер менен, аябай тонкий эмелер менен иштейсиң, ушуну табыш керек» деп эме кылганда, мен анан кийин Назгүлдү 2011ден бери таанышпыз. Кудайым бир себеп кылып жөнөттү. Бул аркылуу Узаткан Жусупованы тааныдым. Андан кийин Элина айымга баардык жооп, баарды дайыма жооп берет. Телефондо, Ватсапта суроону берсең, бошогондо сөзсүз жооп аласың. «Ушул кызга жазыл» дегенден, куратор, ушул кураторум дегенден, ушул Элина айымды эметтим. Действительно грамотно, аябай күчтүү, четко түшүнүк берген Элина айымга мен ыраазычылык билдирдим. Узаткан айымга дагы жөндөн жөнөкөй адамдар келе бербейт экен. Бул күчтүү айымдар менен мен таанышкандан аябай курсанмын, ыраазычылык баардыгына. Мен бул курстан 17 трансформация 17ден көп нерсени түшүндүм. Мен бир нерсеге эметсем, ушул эмени түшүнүп жетишим керек деп, аркасынан түшүп эметем. Өзүмдү таптым, өзүмдү сыйлаганды, өзүмдү баалаганды билдим, өзүмдү сүйүп баштадым. Өзүмдү сүйбөй, ушунчалык жанчып, былчылдатып таштаган экенмин. Өзүмү акырын эме кылып, көтөрүп келатам. Тур, Жийдегүл, сен күчтүүсүң, сенин ден соолугуң чың, ден соолугу чың Жийдегүл, карызы жок жашаган Жийдегүл деп, кредиттери жок Жийдегүл, жеңил жана оңой, өзүнө пайдасын алган, карыздарын оңой жана жеңил кутулат деп, ушундай сабактын куралдарын, Ызаткан Жусупова берип койгон куралдарды биз Элина айым менен иштеп атабыз. Аябай сонун, ыраазымын баардыгыңыздарга. Просто куралды берип койду, демек, биз аны менен иштеп, эметип чыккан өзүбүздөн, ошону түшүндүм. Мен аябай ар бир сабагына катышып атам, Узаткан Жусупованын, Элина айымдын разборлоруна катышып атам. Ошол разборлордон эле өзүмө, өзүмдүн эмелериме, блокторумду таап атам, өзүмө иштеп атам. Аябай мындай жеңил болуп баратат, жашоо жеңил экен, мен кыйындатып алган өзүм экенмин. Мен ыраазымын, өзүмү сүйүп, өзүмү эметип таап, жан дүйнөнүн тынчтыгын тааптым. Жан дүйнөнүн тынчтыгында экен акча. Самом деле акчада эмес экен, акча өзү бизди кубалап, өзү табат экен. Мен акчаны кубалап жүрө берипмин. Өтө кызык сабактар, катышыңыздар, алыңыздар. Баардык нерсени берсеңиздер, аласыздар. Бекер берсе го дебеңиздер, бекер бул эме жок, результат болбойт. Результат алыш үчүн аз маз бериш керек. Рахмат, мен ыраазымын. Элина айым, сизге аябай ыраазымын, күн түн дебей иштешип атканыңызга. Таң атып кетип атат го, Элина айым менен иштеп атканыңызга ыраазымын. Жан дүйнөмдү таптым мен бул трансформациядан.